Акырын, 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 чокой, чокой, жайрак, жайрак, жайрак. Жай башкала. Акыр, бутуңа түрт, мен. Жай, шашпа. Шашпа, келгіл. Шашала, бутуң тасылай. Акырыннан келді бәрі. Чоғы, бүгін чоғы үркейді басқа келгіл. Кетір атымдар. Қайда жүрсім естен чықпаған. Қол үркі сақтап қойдым арда. Мұны қысқалмағы қалмады. Кыргыз тилинен бүгүн биз тема боюнча биздин айыл деген темада сабак өтөбүз. Бир дасыр мен 1-2-3-4 классты чогу коштум. Себеп дегенде биздин айылдын баяны жөнүндө силер билишиңер керек. Кыргызстандын картасын билебиз э? Ушул Кыргызстандын кайсы областында жайланышканбыз? Нарын областында, бул Сары Нарын областы. Нарын областынын Кабагай өлкөсү Кеңсуу деген айылында турабыз. Бул Кеңсуу мына Көкөмбөрөм менен нарынын куйулушу мына могу чектеген бул. Азыр жолдун катаалдыгынан улам биз өзүбүздүн унаа менен барууга мүмкүн эмес экен бул айылга. Ошон үчүн азыр ушул Жумгал районундагы Кабагай өкмөтү Кабагайыл өкмөтүнүн башчысы Максат Байкенин унаасы менен айылды көздөй сапар алдык. Канча калды азыр? Азыр 4 километр калды. Жолдун жээнен 4 километр болсо жакын эле экен да э? Негизинен жакын эле. Түндүк-түштүк жолунан 4 километр. Кеңсуу деп эмне үчүн аталып калган? Кеңсуу деп мынакей тоо башында саркырап аккан мөңгү суулары бар. Каяктан түшөт ал суулар? Арабулак, Кашка суу, Кунан чапчы, ошо өсөн суунун баары кошулуп жүрүп отуруп, мына биздин өсөнгө келип, агын суу болуп, кең суу суусу биригип өтүп атат. Ал суу каяка куюлат? Көкөмөрөн дарыясына. Көкөмөрөн дарыясы барып кайда куюлат? Көрдүңөр, Нарын дарыясына куюлат. Быйыл жаан чачын азыраак болду, былтыр ушу айына 3-4 жолдон ачып туруп атат да. Жол жабылып калат. Бат эле кыян алып кетет турбайбы? Бат эле кыян алып кетет, өзүбүздүн техникабыз бар, ошону даярдап коюп коебуз. Кыян түшүп жабылганда кармабайбыз да, баягы түнктө түшсө эртең менен жол ачык болгудай кылып ачып турабыз. Анан эми шагыл төшөп коюу деле анча мынча жерлерге муктаждыгы бар, бирок негизинен баардыгын жасап койгонго болбойт да. Анткени бүгүн жасасак эртең кайра эле кыян алат, кыян жабып калат. Айылдын деле учу көрүнүп баштады окшойт э? Ооба, айылдын башына келип калдык. Тулган жерим асыл турагым, сезимимде өчпөс чырагым, симфония болсоң сен эгер, нота болуп сага турайын. Айыл мурунусу сакан болчу, машина жол жок болчу, только эшек ат менен катташыбыз. 90-жылдан кийин жай чарбага тарагандан кийин жетишпегендиктер көп болду. Мына көрүп атасыздар, свет жок, жолдун эмесин көрдүңөр. Ушуну караса бизге ушул жол, анан свет болсо кийинки буңу жаш муундарга жакшы болот эле да. Моу таж энем турбайбы эме деп көлдөн тиги нури эле көрүп алып, нарындан жамый эле көрөт эмеко. Кукөкө. Нарында доктур болуп иштейт нури эле. Светибиз жок, бир күн свет алдык элек, ал күн светибиз чоң деп 90 000 деп алдык элек, анысыз деген дагы жарабай атат. Бизге жөнлөөсү үчүн эле Кудайдын берген тет жактан келген свет керек болуп атат айылда. Ошону чечип берсеңер, анан могу интернетиңерди коюп берип койгула да айылда. Ушу интернети жок эле балдардын баары чокуга тети кырга чыгат. Күн жааса ат менен чыгышат, интернет көрбөй тура алышпайт экен. Булар эмес биз көрбөй тура албай калдык.
нарас болбойм нагылайын. Кагылайындар ушу. Деп чибет үстүлчеле болду эле.